Ассалам алейкум, Кадамжай каналынын подписчиктери, алыстагы, алыс жакында жүргөн туугандар! Сиздерге Кадамжайдан бүгүн 19-июндагы болуп аткан жаңылыктарды көргөзүп берейин. Каякта алыста жүргөндөр көрөт. Кадамжай шаары бул жактагы заборлорду алды. Заборлорду алып, эми бул жакта снос иштери башталыптыр уже. Бияк билесиздер өзүңүздөр, мурда бияк Окна Кызыл Кулак стоянкасы болгон. Ошодон өткөндөгү зданияларды бузуу иштери болуп атат экен. 4 метр аркага киришет экен баардыгы, бирок бузуу башталыптыр. Полный, до конца, светофорго дейин бузушат экен. Ошонун дагы бузуу башталыптыр. Ушундай жаңылыктар Кадамжайда. Лайктан басып, комментарийде жазып турсаңыздар, колдон келишинче жаңылыктардан киргизип турабыз. Бияк окна ашканасы, биякта жаңы ачылган чайкана. Ушундай.